пандемия андан кейін Украинадағы аскердик әрекеттер экономикаға қатуле соқ құрды. жазында эт өсімдік майы ұн, сүт жана башка азықтардың басы кескін жогорулап бұл жөнөкөй қардардың чөнтөгүнө таасир этти азыр баалар қалды, калды керектүү азык түлүккө болгон тартыштык байкалбайт бышыкчылык маалы болуп жер жемиш арзандады бирок ошол учурда тиешелүү мекемелер бааларды туруктуу қарму мақсатында иштерди алып у нас в настоящее время стабилизация цен бааларды туруктуу кармоо үчүн биздин кызмат профилактикалык чара катары жума сайын мониторинг жүргүзүп турат учурда социалдык маанилүү товарларга баалар турукташкан бул кант май эт жана башка азыктар канттын баасы кымбаттады бирок келишимге ылайык бааны бир аз болсо дагы турукташтыра алдык эттин баасы туруктуу баада сакталууда бирок социалдык маанилүү товарлардын наркынын өсүшү дүйнөлүк экономикалык кырдаалга түздөн түз байланыштуу экенин эстен чыгарбоо керек себеби өлкөгө көп товар сырттан импорт болот ошого карабастан кыргызстанда азык түлүктүн баасы коңшу жана жакынкы чет мамлекеттерге караганда салыштырмалуу арзан эт эң кымбат азербайжанда сатылат килограммы алты жүз токсон тогуз сом грузияда алты жүз он эки тажикстанда беш жүз элүү өзбекстанда төрт жүз кырк сом россияда беш жүз токсон беларуста беш жүз сексен сегиз казакстанда төрт жүз алтымыш тогуз эттин баасы кыргызстанга салыштырмалуу арзаныраак килограммы беш жүз жыйырма эки сомго жакын сүттүн өздүк наркын салыштыра турган болсок азербайжанда жүз жыйырма жети сом эң кымбат сүт грузияда бир литри жүз отуз жети сом тажикстанда сексен өзбекстанда сексен үч россияда дээрлик жүз он үч сом белоруссияда токсон беш казакстанда алтымыш сүт да салыштырмалуу кыргызстанда арзан литри элүү эки сом турат азербайжанда он даана жумуртка жүз сом болсо эң жогорку баа грузияда жүз элүү сом тажикстанда сексен сом өзбекстанда дээрлик жүз сом орусияда жүз беш сом белоруссияда жүз он сегиз сом казакстанда дээрлик сексен жети сом жана кыргызстанда он даана жумуртка токсон жети сом Өсімдік майының басын салыстыра тұрған болсоқ, анда ең қымбаты Азербайджанда 300 сом, Грузияда біраз арзанрақ 275 сом, Тадикстанда 244, Өзбекстанда 233, Орусияда дерлік 162 сом, Беларусияда осы 150, ең арзан май Қазақстанда 174 сом, әлемі Қырғыстанда 15 сом қоқымбат, 1 литр май 188 сом. Шекер ең арзан Азербайджанда 1 кг үшін 75 сом, Грузияда 1 кг үшін 104 сом, Таджикстанда 110, Өзбекстанда дейірлік 125 сом, Расияда 95 сом, Беларусияда 82, Қазақстанда 174, Қырғыстанда 1 кг құмшекер 99 сом. Ундым басын салыштырсақ, Азербайджанда ундым килограмы 75 сом, Грузияда 1 сом қоғымбат 76 сом, Таджикстанда ундым килограмы 80 сом, Өзбекстанда 92 сом қожақын, Орусияда дерлік 82 сом, ең жоғыр қуба Беларуста дерлік 115 сом, Қазақстанда 87 сом жана қырғыстанда салыштырмалыу арзан, ундым 1 килограмы 64 сом глобалдуу экономикага катышыбыз бар эсебинен биз дагы сөзсүз ошого катышкандыктан бизде дагы инфляция ошинтип өсөт бирок кээ бирки товарлар сиз айтып кеткендей арзаныраак бизде бирок анын эсеби биринчиден мен айткым келет бул биринчи биздеги өндүрүлгөн продукция биздин өндүрүлгөн продукция ал логистикасына көп акча кетирибегендиктен баасы биртке төмөнүрөөк болушу мүмкүн башка мамлекеттерге салыштырмалуу чоң себептердин бири бул Covid'den giyinki sebepler. Ee, i̇kinciden bu geopolitika. Ukrayna menen dünyada de... америка менен ошол катыш мурунку катыштардын баары бузулуп жатат ун кумшекер сүт май жана башка азыктар социалдык мааниге ээ болгондуктан алардын баасы мамлекеттик органдардын өзгөчө көзөмөлүндө тиешелүү кызматтар тарабынан товарлардын наркына тынымсыз көзөмөл өлім жүргүзүлүп турат ошондой эле бааны негизсиз жогорулатууга жана алып сатарлыкка жол бербөө максатында өндүрүшчүлөр ишкерлер менен иш алынып барылат Нургүл жумабекова руслан сабатаров ала тоо жыйырма төрт